балдар. Ошого мынау кругозорду өстүрүү, үй бүлө курам дегендердин, жаш үй бүлөлөрдүн, жалпы эле ата-энелердин бир хоббиси эле зарылчылыгы болуш керек. Зарылчылыгы болуш керек. Ошол үчүн мен азыр мына өзүмдүн мектепте жаштарга бул жака силерге келиштен илгери Ошмунга чакырды, ал жерде лекцияны өттүм. ОГПИга чакырды, ал жерде өттүм. Жалал Абадта болду, ал жерде өттүм. Мына эмелер катышып келди. Кайрылганда мен дайыма айтып атам. Урматтуулар, кругозорду өстүрөлү. Жан дүйнөнү толтуралы. Ансыз болбойт. Ошондо мен окуучуларыма айтам. Азыр моданы кууп жашоо өтө зор. Бирок моданы жетиш кыйын да, жаштар. Бүгүн буну кийсең, эрте башкасы болот, башкасы болот. А мен бир түгөлүктүү өзгөрбөй турган моданы таптым. Ал кайсы дегенде акыл модасы. Жан дүйнөнүн байлык модасы. Ошондо эч качан косметиканын, кийимдин модасын кууштун кереги жок. Ошол акыл менен рухий байлык болгондон кийин сен кай жерде көргүлө жаркырап бийликте тура бересиңер. Ушуга мен силерди чакырат элем. Анан жанагы кругозор менен азыр мода мындай болуптур. Понимаете? Жаш үй бүлөсүңбү? Жашсыңбы? Анан балдарың менен сыймыктангың керек. Азыр о үйүнү евро ремонт кылып 4 Lexus алып, дача особнякты алган уже мода эмес. Мода эмес. Азыр мода өзү 2 тилди билип, балдары 3 тилди билсе. Кол чаппайт эчиңде. 3 тилди билсе. Батыштан бирөө англис тилини, чыгыштан бирөө Кытай тилини, анан кийин өзүбүздүн араб тилин эгер билип койсо жетти. Анан мода болот. Тил үйрөнүү, бул кругозорду кеңейтүүнүн, жан дүйнөнү толтуруунун. Элиңиздер, мына лекциядан кийин барып туруп, сиздер уже балдарга тил үйрөнүүгө маани бериш керек. Тил үйрөнүүгө маани берели. Кругозор. Мен окуучуларыма айтып атам, алар кругозорду өстүрөлү. Окуучулар кеминде 3 тилди билели. Ошондо силер Америкадагы, Япониядагы, Европада жүрөсүңөрбү, орусча билсеңер. Я чувствую себя как рыба в воде. Суудагы балыктай эркин жүрөсүңөр. Илайым силер, анан силер балкандар ошондой болсун балдар. Эми мындай деген сөз бар. Мына дагы 1-2-5-6 пункт калды, анан айтып бүтүрөм. Мындай деген сөз бар. Аудиторияда диалог болуш керек. А то глупый ворчит, умный молчит деп мени сүйлөтүп коюп, силер тиктеп отурсаңар болбойт. Мен азыр береримдин бир бөлүгүнү бердим. Ошол үчүн ТС квадрат формуласы менен иштейбиз. Мына жазып алсаңар болот, силер да иштейт. ТС квадрат формуласы. ТС квадрат формуласы турмалына кашаанын ичинде биринчи Т укканды тастыктап 1-2 минуттан сөз сүйлөп угаргандар. Туура айтасыз абай, мындай. Экинчи Т, внимание, маны менен баарыга макул болгула, критикуйте меня. Я с вами не согласен деп айткыла. Көрдүңөрбү? Вообще, кыргыздар сынды угуу үйрөнөлүчү, кичиден баштап чоңдорубузга чейин. Сын айткан эле адам эртең оппозиция болуп кала бербесин? Мүмкүн сынды сатып алышыбыз керек. Ошого ТС квадратта төгүнгө чыгаргыла сынын бири. Сунуш айтуу, сынын бири, андан кийин суроо берүү. Мына ушу формула менен иштеп, эми кезексиздерде ТС квадратка даярданып, 1 минутадан шуну алып барып бер, мага жардам болот. Эсептеймин, мына ушул жөнөкөй карапайым мугалимдин баласы министрлик даражага чыгып, Госкомитетти жетектеп, анан эми бул скромный бала экен, анча айта бербейт. Ана акча айлануу, налог системасыны ушул бир компьютерный технология өзүнчө бир жолго системага салып, өтө чоң өзгөрүүлөрдү, инновациялык процессти киргизген ошол тармаккачы. И ошол учурда бардык план налог чогултуу боюнча сонун аткарылып турган. Замирдин келгени өзү, мен атайлап, бул дагы символический силерге бир үлгү болсун. Ак эмгек менен ийгиликке жетсе болот экен деген болсун. Разапов фондунун бир кезде Аксамат Масалиев жетектеген.
Al kişi kanday kişi, yani Kırgızistan'da жетектеген adam. Al kişinin gözü ötkenden keyin dagы birazdan keyin anam bu 7 duban bir Batken же Leylek emес 7 duban aksakaldары akıldaşıp bundan жаш bolsa da ошондой салабат менен, салмак менен hiç bir kıntıksız hazır bir kızmakta işlep эле кече бирөө айтты эле, эме айтты. Zamir Eraliyev degen rejissör var. Ana menen biz ошол Sıkkölдөгү madaniyat kurultayda katıştık. Bunu Малый Сыкульский форум деп аташты ошол жерде. Саламат Садыкова, Самара Токтакулова, ошол бүт неме олордун арасында эмнегедир мен катышып калыпмын. Мен өзүмчө эле сүргөнүп анан сыймыктанып койдум. Кудайга шүгүр деп асыл болбак макталганда. Ошол эне мектеби, айемдин шарапаты, анан ошол чек арада жанагы мектепке болгон мамилени эске алышып, колоско койгондо Кыргызстандын 7 тубанынан ошо атын атагандардын 33 адам экен. Ошолордун катарында эң көп голос алгандардын 5-чи болуп, мени дагы ошол жерге кошуптун. Ошол жерде айтып атат. Замир билесиңер да. Жалил Саади деген режиссерлор бар. Ошолор анан айтып атат. Бул азыр бирөөдү бир кызматка келгенде макташка да коркуп калдык дейт. Бүгүн эле мактап ушундай айтсаң эртеси күнү бийик көтөрүлүп топ этип түшүп калып атат. Түшкөндө дагы жөн эмес. Башка бир маселелер менен Кудай сактасын. Эч ким түшпөсүн. Ал эми ошончо кызматтарды иштеп, кымтыксыз таза туура жолдо жүргөндүгүн эске алып, Разаковдун жетекчилигине сунуштаган. Замир энем ошо сизге 7 дубан элинин назары түшүп, ошо Разаковтай, Жусуп Абдырахмановтай, мен атай айтып атам. Исакеевтэй, Айтматовтай адамдардын жолун жолдой турган фондумуз таланттуу балдарды, жаштарды өстүрө берсин. Келим менен кошо карып, балдарга күнү көргөн. Рахмат болсун. Караңыздар, китеп окуунун тездиги, анан китеп окуунун саны өтө көп нерсени көрсөтөт. Внимание. Мынау жерде дүйнөлүк маалыматты алып туруп берип койдум. Иликтөө боюнча дүйнөдө населениясы калктын орточо саныга bir жылда өлүккө жакшы мамлекеттер 28-32 китеп окуйт экен. На душу населения дейт. Кыргыздарчы дегиле. Кыргыздар bir жылга 0,01 китеп окуйт экен. Мына жерде турат. Бәрі мұны күтіне уже. Еще хуже мен азыр сілерге айтам. Ол 0,01'de дағын Айнураға оқшаған, Нұржігітке оқшаған, Замирге оқшаған, же болбосо Мерланга оқшаған китеп көп оқығандықтарды алып чоғылтып тұрып, жалпы халықтың саныға бөліп жүгөрүп, шунтип чыгат экенбиз. Ана энди колго алыңыздар мынандай. Finlandiya dedik, Şveysariya dedik, Germaniya, Japonya dedik. Kaysı mamlekette kitapti köp okugan mamlekette oşol mamlekettin mana kitap oku tezligi 200 köp okuganlığı 28-30. Her bir adam yılda orta hesapla okuganı şunça köp okudu. Alardın ekonomikal уровень жизни deydi. Sapatı, качество жизни deydi. Oşolor bağı jogorу болот. Bir de kötü. Ajanagı 0,001 okuganlardıkı bulanday ekan. Başkaça aytganda bizle. Bugan mektup biroz bir kol çağıp koyup. Bunday so'rab paydo bo'lsin. Diletantarda bunday so'rab. Причем здесь kitap o'qu deb. A pritom menin işleşige baya men ayttık gördünüzdür. Qanchalik ta'sir qiladi. Me assotsiatsiya neyronlarının işlesi güçlü bolgandan keyin joldoş keldiңерби? Mına beğenin işlөө тездиги qanchalik жакшы болуп, assotsiatsiya жакшы болгондон keyin ол мамлекеттин халкыда соображение, маданият, эмгек өндүрүмдүүлүгү, туруктуулук, салабаттуулук бардыгы жогорку даражада болот экен да, сознательность жогору болуп, өлүгү өзүн өзү келе берет. Анан keyin мынау бизге окшогон мамлекеттер, Африканын кээ бир мамлекеттериде китеп окуу такыр жок, өлүгү дагы чоң проблема. Бул жерде өтө чоң закономерность бар турганда. Ошол үчүн буга маани берели мен силерди ушуга чакырып кетем.
Rahmat sizlerge. İslamiyet'in iki dünya ilimini algan adam dedim. Teologiya